Облустун региондук дүң продукциясынын көлөмү 2022 жылы ичинде 108 миллиард 126 миллион сомду түзүп, жалпы ички дүң продукцияга карата 10,6% түзгөн. Макроэкономикалык көрсөткүчтөргө токтолуп кетсем, 2023 жылдын 12 айында өнөр жай продукциясынын физикалык көлөмүнүн индекси 108,8%га, айыл чарбасынын өсүү темпи салыштырмалуу баада 101,8%га, негизги капиталга инвестициялар тартуу 91,8%, автотранспорт менен жүк ташуу 109,6%, жүргүнчүлөрдү ташуу 105,9%, рыноктук кызматтардын көлөмү 113,9%, чекене товар жүгүртүү 111,6%, акылуу кызмат көрсөтүү 104,3%га аткарылды.